Ушу сиздер менен болмокчу. Мына тойдун көркү, тойдун башы, токмок эми жакшы. Могу жерден эми айта кете турган аңгеме: сырттан келген казак жигиттер бар экен, токмокко аралашып, токмокко катышып көрбөгөн кыздар, жигиттер бар экен. Бул эми токмок оюну деп коет. Анан бул илгерки салт санаа эле, биздин ата бабабыздан калган бир ушундай оюн экен. Муну биринчи болуп кыздын жезделери баштап берет экен да. Кыздын жезделери 30 келин, 30 кыз деп, ошондой бир ушу токмоктун ыры бар, өзүнүн тексти бар, ошондой бир айта турган кызыктуу сөздөрү менен. Ошентип кыздын жездеси баштап берет экен. Андан кийин анан биринчи болуп токмок күйөө жолдошко тиет экен. Андан кийин анан күйөө жолдош баштайт экен. Бул токмок деген, токмокту кыздын жеңелери, уулдун жеңелери болуп аралаш, эки жактын жеңелери жигиттерге токмок урат. Токмок тийген жигит ордунан туруп, ошо токмоктун әнин айтат да. Бирок азыркы замандын талабына шай токмоктун ырын биз, жаштар, билбей калдык, унутуп баратабыз. Кыздын жеңеси барып бир жигитке токмок салат. Ошол жигит ордунан туруп, анан баягы ырын баштайт. Ырын баштаганда мындай кыздарды, жигиттерди аралап отуруп, токмокту бериңизчи, токмокту мына так ушундай кармап алып, моундай, анан аралап туруп ырдайт да. Аралап ырдап, анан улам бир кыздын колун кармап, ошентип жүрүп отуруп, өзү каалаган, өзү көзүнө көз Ошол кызды бүгүн алып келсе болот. Өзү көзү түшкөн бир кыздардын жанына жетет. Ошентип анда мында бирден кыздан өтүп, ошентип айланып ырдап отурупчу. Ал эми ыр деген четинен чыга берет экен. Кыргыз, казак негизи акын элбиз, сөзгө жакын элбиз. Ошентип ушундай эле ооз ичинен курап, ошентип кызыктуу кылып ырдап отуруп, ошо өзүнүн жакшы көргөн кызынын жанына барып жетип, ошону эптеп мындай тизесин батырып, ордун таап отуруп, анан кайра жеңесине токмокту өткүзүп берет экен. Анан ошондон кийин жеңеси кайра кийинки бир жигитке урат. Ал оюн жүрө берет, ызы чуу, кыйкырык кете берет. Бирок тиякта тиги жигит ошол кыз менен сүйлөшүп, ошол кызды кайрып, ошондой бир ичин кошуп, ошондой бир жакшы салттар болгон экен. Муну айтып отурсак көп да эми кызыктарычы. Бирок азыр биздин заманыбыздын талабына шай андай болбой калды. Азыр баарыбыз ушундай эки бөлөк болуп отурабыз. Жеңелер барып жигиттерге токмок урат. Ошол жигит ордунан туруп, эки жашка бир эки ооз жакшы каалоосун айтат дагы, андан кийин өзүнүн билген ыры менен токмокту кыздырып берет. Ал эми сиздерге дагы ошондой токмоктун ырын ырдагыла деп талап койбойбуз. Өзүңүздөр билген ырыңыздарды ырдаңыздар. Бул жерде кыздар ырдабайт, кыздар тек гана ошол оюнга күбө болуп, баштан акыр ошо оюндун кызыгын көрүп отурат. Оюнду кыздыра турган жигиттер болот жана ошо жеңелери болот да. Ал эми токмок тийгенден кийин, маселен, мага азыр бир жеңе урду го, мен могу жерде болсом, мен ордуман турам, токмокту алам дагы, айтаар сөзүмдү айтып, каалоомду айтып, андан кийин ырымды баштайм. Ушинтип ырдап атканда же болбосо моундай жаныма кармап алып ырдап атканда, токмокту жеңелер болобу, кыздар болобу, жулуп алат. Бул дагы оюн да, оюндун түрү. Жулуп алып, кыздардын арасына, келиндердин арасына ыргытып ийет. Баягы токмокту катып алып отурат булар унчукпай. Андан кийин биз баягы айтып жаткан әнибизди бүткөн соң, андан кийин анан кайта токмокду жоктоо деп коет. Токмокту жоктоо ыры бар мунун дагы айрым. Ошо токмогум башы тоголок, токмогум кайда жоголот дегендей, ошондой бир эмелер менен анан мындай айланып жүрүп дагы токмокту издейбиз. Муну эми өтө салттуу кылып алсак болбойт, бирок бүгүнкү эмеге шай, жагдайга жараша өзүбүздүн ырыбыз менен эле ордубузда туруп ырдайлы. Болсо дагы токмокту алдыдагы жигиттер моундай алдыга чыгып, токмокту мындай кармап, жулдуруп, мындай бир жакшынакай кыздырып, бир бүгүнкү Айдос менен кимдин, Бекзаттын бир жакшылыгын башталышын бир жакшынакай шаңдуу кылып өткөзүп коелу. Той салтты бузбай, анда биз саламдашып алалы, аталардын жолун жалгап, амандашып алалы. Той болду бүгүн оңучаңда деп атайын кердик кадамды. Эми куттуктайлы, карачы, кыз менен мындай балаңды. Жаманда жаманды барсыңбы, ой, жаштар, барсыңбы? Мен бүгүн токмоктон айтам саламды. Кубанып чиркин ырдайын, кумардан бир аз жандырып, тамашалап ырдайын, жеңелерди талдырып. Кайран менин токмогум кай жака кетти дой каңгырып? Ой, жигиттер, бүгүн боз үйдүн ичин шаңга бөлөйлү, өчпөй тургандой шаң кылып. Керемет кече куралы, кетпегидей дой шаң кылып. Эң айланайын туугандар, бүгүн токмогум тойдо жоголду, айтайын бир аз ырдаттыңар. Бир балдарды жеңелер катып алды да, ал жагың эмне, жалганбы? Токмогумду жоготуп, тойду айтып жатам арманды. Коян келиндер катып алганбы, кержең баш кылып салганбы? Ой, кыздар катып алганбы, кылжың баш кылып? Кайран менин таза токмогумду жамбашына салган. Ой, жакшылыкка келди да, Нурбакыт андан үндөсүн, Нурбакыт анда сүйлөсүн. Айланайын эки жаш, силердин өмүрүңөр гүлдөсүн. Ырчылар келди, карачы, булбулдай болуп үндөсүн. Токмогум мында жоголдуң, ар жагын үлкөнгөй түрдөсүн. Токмогум аябай жаман катуу эле, жеңелер алдыңан өтүп жүрбөсүн. Кайран менин токмогум өрүлүп туруп чыңалган, ал токмок далай тойлордо далай жерден сыналган. Эми жеңелер бере салгылаңы, чыксаңар эгер кумардан. Ой, үйгө да керек ал токмок, коркот чыгарсыңар убалдан. Ал токмок деген негизиң, ой, бүгүнкү тойдун алды экен. Эмиң эки жашка келе Өп эле. Махаббаттын желеги орундалсын түбөлүк, өкөнүм бирдей дегени. Айдос деген мынакей жигиттердин кереңи, жигиттердин кенени. Ак калпагы шаңкайган, Өп эле. Байкалган күйөө болуп ал бүгүн төргө туруп калпайган. Достору мына келишти, каалоо тилек айталган. Мына шатунун тиктүү кулуну, карачы, бизге күйөө да бүгүн колдоп коштоп, карачы, ырдабайт деген эмне? Эң ак боз үйдүн ичинде жыргабайт деген эмне? Айланайын жеңелер, токмогум жок деп зарладым, бул тыңдабайт деген эмне? Эми жанадан айткан мынакей, ой, ушундай айылыбыздай гүлдөсүн. Жакшылык үчүн дайыма эки жаш жүрсүн биригип, жамандыкка эч качан эки колуң түрбөсүн. Кайра менин токмогумдун башын жеңелер жалпыйтып салып. Кайра менин, ой, кор болуп кеткен турбайбы. Эй, берекелди. Жанатан эмне жоголду десем, бул жол болуп кеткен. Баш жагы мына жалпайып том болуп кеткен. Үст жагы мына агарып шор болуп кеткен. Айланайын жеңелке, жакшылык болсоң ушундай, ат башындайым тартыңыз. Бүгүн жигиттер келдиң арт жакта токмоктор менен дой жанчыңыз. Эми ырчылар келдиң арт жакта, каймагын ырдын дой калпыңыз. Токмокту жанатан жакшылык аттыңыз, балеким жазылган чыгар жарпыңыз. Ой, бул токмок деген негизиң улуудан калган белек да. Бийиктигин айталы бийик чыккан терек да. Бул токмоктун, ой, колуман албасам болбойт, анан деле керек да деп. Андан Айдос менен дой бүгүн бир. Жайнап турган кызыңар, жаркыраган узуңар. Мына биздин кыздын Айдос абдан билесиң, таттуулугу бандай кыз, балким шатыда жоктур андай кыз. Ошон үчүн буяка күйөө бала болдуң да, биздин кыз деген таалай кыз. Эң эми буйрусаң, аяйсың да сүйөсүң, отуна далай күйөсүң. Ээрчишип дайым тойлордон эң экөөң бирге жүрөсүң. Эл журтум анда кол чапкын, бүгүндөн баштап экөөң бирге өмүр сүрөсүң. Бериңиз, бериңиз. Айтты менин урматыма десе. 27 жыл болыпты, осы тоқмаққа бірінші рет қатынашуым. Мучанып тұрып. Соған бүгін енді мына Айдос өзім бауырым осының жақсылығына мақсыз уақытымды шығарып бүгін келгем. Тарбағатайдан қызметтен рұқсат алып. Сендерге рахмет, осы той әлгі бір адам той қылады дейді, бірақ тойды көп адам өткізеді. Көктерекке келгендеріңе мына алыстан келген, сыртқа, облыс, ауданнан келген жігіттер. Бұл ғой енді өте жақсы ауыл, өзімнің туған өскен. Сендерге рахмет. Енді мынаны ғой мен де ойнап көрмеппін, бірінші рет ойнадым. Жақсы ойын екен. Көбіне осы жақтағы балалардан көбірек ұрыңдар, осында арт жақта отырған жігіттерден. Мен ғой енді ағасы бардың жағасы бар дейді, інісі бардың тынысы бар. Мен де спортпен шұғылданған адаммын. Шын. Мен той қылмағам. Әне келіншегім ана жерде отыр. Ал енді бермесең деп қызғанып тұратын. Енді біраз айтып бер енді. Алыстан келіпсің текеске. Кел. Ақжолға қанша бересің? Мен тоқмағым тауып керек. Ағалар, әпекелер, бауырлар, қанаш жеңгелер. Бүгінгі мінекей Айдос досымның тойына қош келдіңіздер. Енді құрметтеріңізге аз болса да берейік, қабылдайсыздар. Ай, жарайды, ә? Ол жақ емес, бұл жақ. Жакшы. Дайыма тийген. Ой, мына могу жаныңызда деле монун баары окшойт. Айналып кеттің жеңген. Асықпашы сен біраз. Жаным, сені ойласам, сағынышым көктейді, бірақ саған қалқам ешбір адам жетпейді. Жаным, сені ойласам, сағынышым көктейді, бірақ саған қалқатай ешбір адам жетпейді. Енді қайтып сен маған үмітіңді үздейсің, енді қайтып сен маған берген сертті бұз дейсің. Сенің жүрегің ақ, менің жүрегім ақ, сағынумен бір-бірін аңсап іздейді. Сенің жүрегің жылайды, менің жүрегім жылайды, бірақ сенің жүрегіңді менің жүрегім қимайды. Әридәшім, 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 әридәшім ай. Жаным, саған қараймын өзгелерден қызғана, ғашықтармыз өмірде бақыттымыз біз ғана. Жаным, саған қараймын өзгелерден қызғана, ғашықтармыз өмірде бақыттымыз біз ғана. Енді қайтып сен маған үмітіңді үздейсің, енді қайтып сен маған берген сертті бұз дейсің. Сенің жүрегің ақ, менің жүрегім ақ, сағынумен бір-бірін аңсап іздейді. Сенің жүрегің жылайды, менің жүрегім жылайды, бірақ сенің жүрегіңді менің жүрегім қимайды. Әридәшім, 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 әридәшім ай. Енді қайтып сен маған үмітіңді үздейсің, енді қайтып сен маған берген сертті бұз дейсің. Сенің жүрегің ақ, менің жүрегім ақ, сағынумен бір-бірін аңсап іздейді. Сенің жүрегің жылайды, менің жүрегім жылайды, бірақ сенің жүрегіңді менің жүрегім қимайды. Әридәшім, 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 әридәшім ай. Сүйінішім отыр жерік жалындабай, сүйініш өшіп барад жалындабай. Есімбей сен сұлу қыз баратасың, мен жалған телефонды қабылдамай. Ооба.